Bukhari Muslim hadisinde Ayşe ekebimiz aytat, Peygamberimiz aleyhisselamga Ramazan ayında taң jetet ele deydi. Peygamber junup bolot ele түшүркөбөстөн deydi. Түшүркөбөстөн junup degen бул деген аягына кошулган деген. Муну да Ayşe өзү айтып атат. Ayşe өзү башканы каяктан билет эле анакын. Ошон үчүн эмне дейт? Ошо түшүркөгөн жок, бирок junup болот деген сөзү аялы менен кошулат, кошулуп бүткөндө эмне таң атып калган болот эле. Ана Пайгамбар алейхиссалам ниетти кылып оозу жаап туруп, кийин гусул алат эле дегенди айткысы келип атат. Пайгамбарлар түшүркөбөйт. Кантип түшүркөбөйт урматтуу бир тууганым, түшүнө бир нерсе кирип, бирөө кирип, ошону менен жыма кылып, ошону менен кошулуп, ошондон түшүркөйт. Анткени бул шайтандан болот. Эгерде кимдир бир ушундай кыздар кирип, башка бирөөлөр келип, ошондон түшүркө уруктук чыгып аткан болсо, бул пайгамбарлардын башкасынын бардыгында болот. Ал айып деле эмес, адамдардын бардыгына, бирок бул шайтандан. Бул пайгамбарларда болбойт. А бирок курсагын өтө тойгузгандан, көп тамак жеген, энерги ашташкандан кээде түшүнө эч нерсе кирбей туруп, уруктугу чыгып калса, бул пайгамбар алейхисаламда болгон бардык пайгамбарларда эле болот. Түшүнүктүү урматтуу. Ошон үчүн Пайгамбар алейхисалам кийимине ошондой мани жугуп калганда колу менен укалап анан түшүргөм деген Айше энебиздин сөзү бар. Эгерде нымдуу болсо жууп коет элем деген сөзү бар. А бул жерде жок, Пайгамбар алейхисалам ошол таң аткарга жакын дагы кошулса болот деген. Анткени Кур'ан-ы Каримдин өзүндө айтат да, жанагы фал-ана баширухунна. Кур'анда келет, эми түн киргенде аялдарга кошулууга таң атканга чейин деп атат. Демек, азыр 1 мүнөттөн таң ата турган болсо, ошол 1 мүнөт мурда аялы менен кошулса болот деген сөз. Демек, аны менен кошулсана кантип качан кусул үлгүрөсүң сен деген. Демек, урматтуу бир тууганым, бир адам ошол гусул жунуп болгон болсо, оозун уа кирип калса, оозун беките берет, андан кийин барып гусулун алып намазын окуса боло берет деген маселе келип чыгат. Ал эмес, урматтуу бир тууган, күндүздүн күн уктап түшүркөп калса, түштүктап түшүркөп калса, ал орозону бузбайт, жунуп алып туруп, кадимкидей намазды орозону улап, урматтуу бир тууган эмне кете берет.